Аял ыйык, аял жарыктык, ырым менен сунам жаз гүлүн. Силер сиңер өмүр эртеңи, силер сиңер көңүл көркөмү, силер барда бардыр махабат, силер менен аалам сакталат. Эжекелер, майрамыңыздар кут болсун! 8-март аялдардын эл аралык майрамы Кыргыз Өзбек университетинде өзгөчө шаң менен коштолду. Салтанаттуу жыйында университеттин ректору, профессор Чаткалбай Райымбаев айымдарды эл аралык майрамы менен куттуктап, жаштарга таалим тарбия берүүдө сиңирген эмгектери үчүн Кыргыз Өзбек университетинин эмгектенген бир топ асылзада айымдарга коомдук, республикалык уюмдардын төш белгилерин тапшырды жана университеттин ардак грамотасы менен сыйлады. Майрамдык салтанатта университеттин структуралык түзүмдөрүнөн тандалган таланттуу мырзалардын аялзатын даңазалап ырдаган обондуу ырлары, турмуштук тамашалары, жагымдуу бийлери тартууланды. Мына баладан, кара даладан.